Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарих Хасанова. Бүгүн сиздерге жаңы бир сайтты тааныштырып кетейин. Бул сайтка регистрация болуш үчүн бул жерге английский менен атыңыздарды, жылыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер. Бул жерден Кыргызстандын кодун таап, үстүнөн бассаңыздар, коддор чыгат. Кыргызстандын кодун таап, анан бул жерге номериңиздерди жазып, анан бул жердеги сүрөттөгү жазууну бул жерге кайталап жазып, регистрация болуп аласыздар. Регистрация болуп алганыңыздардан кийин сиздер задание, 10 задание аткарсаңыздар болот. Бул жака биринчи очередь 3 доллар бонус берет. Бул жакта мен акча салдым. Анан бул жерге кирип, 50 доллардан өйдө акча киргизсеңиздер болот. Минимальный 5 доллардан өйдө акча киргизип иштесеңиздер болот. Күнүнө бул жерде акчаңыздарга жараша түшөт, 3-8% кошулат. Мисалы үчүн, азыр бул жерден буну басабыз, басып задание аткарабыз, 10 задание аткарабыз. 0,42 түштү. Менде 100дөн ашык болгондуктан дагы түштү. 10 задание аткарам азыр. Азыр жети задание аткарылды. Азыр 10ду аткарганча канча түшөт экен, көрөбүз. Дароо дароо басканга болбойт экен, күтө турабыз бир аз. Биз 10 заданияны тең аткардык. Бизге 100 доллардан 4,15 түштү. Биздин азыр балансыбыз 118 доллар болчу, 122 доллар болуп калды. Бул жерде виптерге карап задание аткарабыз. Мисалы үчүн, биздики VIP 1 тарифинде турабыз. VIP 1 тарифи 100 доллар, 50 доллардан баштап башталат. Акчаңыздарга жараша канча салсаңыздар дагы, 5 доллардан өйдө акча салсаңыздар болот. Ошол акчаңыздарга жараша 3-8% иштейсиздер. Андан кийин VIP 2 400 доллардан өйдө. Бул да 15 задание аткарасыздар, 4-5 проценти күндө түшүп турат. Андан кийинки VIP 3 800 доллар. Мында 20 задание аткарасыздар, күнүнө 5 проценти түшүп турат. Андан кийинки 1200 доллар. Күндө 25 задание аткарасыздар, 5-5тен түшүп турат. Бул жерде акча салыш үчүн бул жерди басасыздар. Бул жерге канча салабыз? Мынакей, могу жерде жазылып турат: минимальный 5 доллардан өйдө. Мисалы үчүн, 100 салабыз десеңиздер, 100дү басасыздар, анан «Следующий» дегенге өтөсүздөр. Өткөнүңүздөрдөн кийин сиздерге өзү адрес берет. 20 мүнөттүн ичинде салышыңыздар керек, 100 доллар түшүш керек. Мына жерден үстүнөн бассаңыздар, адрес алынат. Анан 100 долларды салганыңыздардан кийин бир обновить этип коесуздар, акчаңыздар түшөт. Бул жерде эгерде адам чакырсаңыздар да болот, адам чакырып да кошумча процент иштесеңиздер болот. Анан бул жерге кирип көрсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, VIP 1де 3-8% экен. Бул жерде полный жазылып турат мен айтып бергендердин баардыгы. Мисалы үчүн, бул жерде канча процент түшүп турары дагы жазылып турат. Эгерде сиздердин биринчи уровениңиздер акча салса, 15 процентин сиздер алат экенсиздер. Ал эми экинчи уровениңиздерден 5%, үчүнчү уровениңиздерден 2% түшүп турат экен. Мына, бул жерде полный жазылып турат. 24 сааттын ичинде акчабыз түшөт экен. Бул жерде акча чыгаруу үчүн биз бул жерге имябызды, электронный почтабызды, возрастты жазып, анан бул жерге өзүбүздүн ой, USDT адресибизди, TRC20, анан бул жерге платежный пароль түзүп туруп, анан бул жерди басышыбыз керек. Мен Траст Валлеттен акча адресимди алып келдим. Эми бул жерге пароль жазам, алты цифрадан туруп. Паролду жазып алдым, эми бул жерди басам. Успешно болду. Эми «Сохранитьти» басып коебуз. Биз өзүбүздүн киргизип алдык, Эми жанагыны басабыз. Акчаны чыгаруу үчүн бул жерди басабыз. Бул жерди басып, биз бул жерге чыгарууга коебуз. Мисалы үчүн, 22 долларды коебуз. 22 доллар чыгарсак, 2 доллар комиссия алат экен, дагы 21,80 алат экен. 20 доллар акча бизге түшөт экен. Бул жерге платежный паролду коебуз. Бул жерде минимальный сумма акча чыгаруу 15 доллар экен, кыздар. 2 сааттан 48 саатка чейин акча түшөт экен. Азыр чыгаралы. Достор, бизде 100 доллар калды балансыбызда, калганын чыгарууга койдук. Азыр акчабыз түшкөндөн кийин видео тартам. Биздин акчабызды чыгарган акчам түшүп келди. 26 чыгаргам, 1,80 доллар комиссия алат экен, 1 доллар 80 цент. Ошондо менин Траст Валлет кошелегума түшүп келди акча. Азыр сиздерге көрсөтөм. Мынакей, 24 доллар 20 цент түшүп келди. Азыр эле 20дан 28 өткөндө түштү. 2113 сом болот экен. Азыр ушул сайттан чыгарып алдым. Иштесек болчудай, риск кылып, албетте, риск кылам дегендер иштеңиздер. Риск дегенди өзүңүздөр жакшы түшүнөсүздөр. Бул деген акча жоготууга дагы даярмын деген сөз. И иштеп калууга да мүмкүн, акча жоготуп да алышыбыз мүмкүн. Ошого даярдар иштесеңиздер болот. Өзү 3 доллар бонус берет. Ошо 3 доллар бонусуна минимальный акча салуу 5 доллар. 5 доллардан өйдө акча салып иштей берсеңиздер болот. Акчасы чыкты, акчасынын чыкканын көрсөттүм, акча салууну көрсөттүм. Анан бул жерде тарифтер боюнча көрсөттүм. 10 заказ алабыз. Мисалы үчүн, пополнение бир 5 доллардан өйдө экен. 5 доллардан өйдө акча салып иштей берсеңиздер болот. Бирок ошонун, мисалы үчүн, өзүндө 3 доллар болсо, 5 доллар салсаңыздар, ошонун 3,80 гана проценти сиздерге күнүгө түшүп турат. Анан дагы айтып кое турган нерсе: акча чыгарып жатканда минимальный 15 доллардан өйдө акча чыгаруу керек. Ошону эгерде 3 доллар менен күндө задание аткарып баштасаңыздар, 15 долларга жеткенде чыгарып алсаңыздар болот. Ошол, достор, жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар, аман болуңуздар.